Достор, өзүңөр байкагандай, мен Мадаленага өзү каалаган нерсесин алып бердим. Эмнеге алып берди дебейсиңби? Жөн эле алып бербейт болчумун, бир ок менен эки коён аттык дегендей. Так, жумуш менен, так, эмне кылып атасың? Парковкага барабыз деп калып турбадым. Жумуштар менен чыктык, бүгүн жумуш көп. Съемкага барабыз, анан базар аралайбыз, э. Долгожданный. Биз биринчи съемкабызга келдик. Бул деген «Зеркало Бишкек». Карагылачы, мондай сонун күзгүлөрдү даярдайт. Үйүңүздөргө заказ кылсаңыздар болот, установка кылып жеткизип беришет каалаган дизайнда. Мадалена экөөбүз эң биринчи рекламаны ушул жака тарттык элек эмеге эле, үйлөнгөндөн кийинки эң биринчи реклама, э, 600 000 ушундай просмотр болгон. Так, ушундай сонун подсветкой күзгүлөрдү заказ кылсаңар болот, үйүңүздөргө жасап, жеткизип, установка кылып, баардыгын даярдап беришет. А биз дальше кеттик.